Бул жерде Роял Централ Парк, өзүнчө кичи городок түшүп жаткан учуру. Өзүңүздөр билесиздер, эски ипподромдун местасы. Азыркы учурда бул жерде куруу иштери кызуу жүрүп жаткан учур экен. Ошонун жанынан эле мына ушул Алим Групп курулуш компаниясы курган 14 кабаттуу үйдүн 11-кабатынан мына ушундай эки бөлмөлүү пусо батир сатууга чыкты. Жалпы аянты 74 метр квадрат, баасы 79 000 доллар. Жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Экрандагы ээсинин номерине түз эле чалып байланышасыздар. Коммуникациялар баардыгы центральный. Четинен көрсөтө турган болсок, лифттен чыккандан кийин эле сол тарапка бурулуп, мына ушул оң тараптагы эң акыркы батирге киресиздер. Келиңиздер, жаккан болсо, ээсине түз эле байланышасыздар. Киргенде эле узунунан коридор, туугандар, четинен көрсөтөйүн. Бул жак жагы ажаткана бөлмөсү, жуунуучу бөлмө менен өз өзүнчө болот. Бул жагына кире турган болсок, мына ушул ашкана бөлмөсү, көрдүңүздөрбү? Бул жагынан газовый котел дагы коюлган. Бул жердин так дареги Мидин Алыбаев көчөсү 1/8 деп 2ГИС навигатор менен издеп келсеңиздер болот. Бул жак жагы болсо өзүнчө гардероб бөлмөсү, ошонун эле туш жагында бул жагы кенен болгон мына ушундай чоң зал, конок бөлмө. Конокторду дагы кенен тоссоңуздар болот. Батирдин аянты 74 метр квадрат. Бул жак жагы болсо санузел, жуунуучу бөлмөсү, туугандар. Азыркы учурда ремонтко берилген, келип эле ремонтту кылып, кирип жашаш керек. Бул жагы спальный бөлмөсү, кум шубактары бүткөн, стяжкалар болгон, потолоктор бийик. Каалагандай ылдыйраак түшүрүп, потолокту кооздоп жашасаңыздар дагы болот. Бул жагынан дагы бир катар көрсөтө турган болсок, көрүп турганыңыздардай, тоого дагы жакын, туугандар. Мына ушул Роял Централ Парк кичи городоктун күн батыш тарабында болуп калат. Бул көчө болсо Термечиков көчөсү, так дареги Мидин Алыбаев көчөсү 1/8 деп издеп келсеңиздер болот. Өйдө жагы Гагарина көчөсү тараптан түшүп келесиздер, ылдыйынан Лев Толстой көчөсүнөн чыксаңыздар дагы болот, туугандар. Азыркы учурда эми бул Роял Централ Паркта куруу иштери кызуу жүрүп жаткан учур экен. Эгерде бул кичи городок бүтүп кала турган болсо, бул жерде жашоого ыңгайлуу болгон шарттын баардыгы түзүлөт, туугандар. Мектеп, бала бакча, бүт ушул Роял Централ Парктын ичине эле балдарыңыздар кирип, эс алып, ойноп, окуп жүрө берет экен. Кимге кызык болсо, экрандагы номерлерге түз эле чалып байланышыңыздар. Мына ушундай пусо, өзүм каалагандай ремонт кылат элем деген жакындарыңыздар болсо, мына ушул видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Келип алат дагы, өзүнө жаккандай ремонтторун жасап алат, туугандар. Жалпы аянты 74 метр квадрат, баасы 79 000 доллар. Жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Экрандагы ээсинин номерине түз эле байланышып, батир жаккан болсо, соодалашып алып коюңуздар.